Бишкек тетсин жаңылуу үчүн алынган жабдуулар өтө кымбат баада көрсөтүлгөнүн далилдеген дагы башка фактылардын бет ачылууда. Алсак бир комплект генератордун тетиги эле 67 000 доллар. Тагыраак айтканда 4 миллион 600 000 сомдон ашкан. Үчөө 14 миллион сом деп көрсөтүлгөн. Базар баасынан жогору нарк менен жазылган товарлар тизмеде мындан да толтура. Анын ичинде арматура, цемент, бетон сыяктуу курулуш материалдар да бар экен. Жабдуулар жана материалдардын баасы 164 миллион доллардан ашкан. Курулуш иштери 67 миллион долларга жеткен. Монтаждык жумуш 64 миллион долларды чапчыган. Башка чыгымдар деген бөлүктө карасак, административдик чыгымдар үчүн 19 миллион короган. Көзөмөл үчүн 7 миллион доллар кетсе, транспортка 12 миллион бөлүнгөн. Системаны жөнгө салып, ишке берүү 8 миллион долларга бааланган. Жабдууларды бузууга 18 миллион доллар короган. Ал эми тесттин эски бөлүгүн иштетип турууга 9 миллион доллар жумшалган. Мунун ичинде өзгөчө көңүл бура турган нерселер бар. Алсак өрт өчүрүүчү 30 килограммдык бир жабдыктын баасы 1600 доллар деп көрсөтүлгөнү менен базарда анын наркы 200 долларды гана түзөт. Ошондой эле кондиционердин баасы 57 000 доллар деп берилген. Бирок кадимки кондиционер эң кымбат дегенде 1000 доллар гана турары анык. Бишкек жылуулук электр борборун жаңылоого кеткен 386 миллион доллар насия Кытайдын Эксимбанкы тарабынан бөлүнгөн. Эми Кыргызстан кредит боюнча пайызын кошкондо 20 жылда жалпысынан 500 миллион доллар кайтарып бериши керек. Бирок каражаттын эффективдүү пайдаланылышы боюнча күмөн жараткан жагдайлар көбөйүүдө. Бир эле мисал, алынган маалыматтар боюнча аталган каражаттын эсебинен Бишкек ТЭЦинин административдик имаратына 200 000 долларга эмеректер алыныптыр. Мисалы 200 отургучтун ар бири 130 доллардан бааланган. Бир кызыма жумушун алып бердим, ал 45 доллар эле экен да. Ошондо төрт эседей, эгер алар окшош болсо, бир төрт эседей. Эми окшош болбогон күндө деле үч эсе кымбат болуп калышы мүмкүн да. Эми кымбатчылык бар, аны мындай моюнга алыш керек да. Анан мен сурадым, эмне үчүн ошондой кымбат баада алдыңар десек, алар өзүлөрү коюп бизден сураган жок. Өзүлөрү чыгарган ишканалардын товарлары менен гана бере алабыз ушул 20 миллион долларлык суммага товарды деген да. Анан биз ошондо карап көргөндө ошо байкаган жерлерибиз негизинен кымбат. Ушул жумада Бишкек ТЭЦиндеги аварияны иликтеген депутаттык комиссиянын корутундусу парламенттин талкуусуна коюлат. Анда жылуулук электр борборундагы былык иштерге тиешеси бар жетекчилердин жоопкерчилиги тууралуу маселе каралат. Азырынча депутаттык комиссиянын төрагасы Улан Примов алардын аттарын айтуудан баш тартты. Ушул модернизацияга тиешелүү баардык адамдардын тиешелүү жоопкерчиликтүү модернизацияга ответственный адамдардын жоопкерчилигин каралыш керек. Башынан аягына чекте. Бул өкмөт башынан баштап ошол жердеги группа управлений, жөнөкөй управленческий баягы управление менен модернизациянын башчысына чейин баардыгынын жоопкерчилиги каралыш керек. Кытайдан алынган ири суммадагы кредиттин басымдуу бөлүгү негизсиз кымбат бааланган жабдыктарга сарпталганы ачыкталган соң жогорку кеңештин депутаттары грант жана насиялардын колдонулушун иликтеген дагы бир парламенттик комиссия түзүүнү сунушташууда. Жалпысынан энергетикалык тармакка эле 1 миллиард 600 миллион доллар кредит тартылыптыр. Бирок анын баары максаттуу колдонулганына көпчүлүк ишенбейт. Айрыкча ТЭЦтеги жаңжал күмөнөлөрдү ого бетер күчөтүп койду. Айрымдар айтып атат, мына жолду курганга аягына чыгарсак, ТЭЦти аягына чыгара турган болсок, анда 60-70%ге чейин чыгып кетет. Бир эле өлкөгө карызыбыз да. Анан Кыргызда кошунадан негизи карыз калбайт да. Кошуна менен сый жашаш керек. Мына ошондуктан 2024 жылдан 2029 жылга чейин биз 1,5 миллиард доллар акча накталай доллар менен. 1,5 миллиарддын 70%нан ашыгы ушу Кытай эл мамлекетинин Эксимбанкына биз карыз болуп атабыз. Алынган маалыматтарга таянсак, 8 жыл мурда Кыргызстандын Кытайга болгон карызы жалпы бир эсенин 2% гана түзсө, учурда бул көрсөткүч 44% чейин жеткен. Ошондо өлкөнүн тышкы карызынын 42% Кытайга болгон бир эсе түзөт экен. Тагыраак айтканда, мамлекет кошуна өлкөгө 1 миллиард 700 миллион доллар кайтарышы керек. Адистер Кытай карызын эч качан кечпеген өлкөлөрдүн бири экенин эске алып, карыз алууда этият болууга үндөшүүдө. Анткени бекеринен Кытайдын акча берүү саясаты жумшак, бирок кайтарып алуусу катуу деп айтылбаса керек. Буга мисал катары Шри-Ланка өлкөсү келтирилүүдө. Аталган мамлекеттин Кытайга болгон карызы 1 миллиард доллардан ашып, аны кайтара албай деңиздеги соода портторун 99 жылга ижарага берүүгө аргасыз болгон. Ушундай эле жагдайга Пакистан да тушугуп, бул мамлекеттеги портун 40 жылга берген. Тажикстандын тоолу Бадахшан аймагынын бир топ жери карызды төлөй албагандыгы үчүн Кытай тарап койтуп жатканы да айтылууда. Нурзада Сыдыкбекова, Александр Симонов, НТС.